Салам, достор, силер менин каналымдасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен силерге ушундай сайттан акча табууну көрсөтөм. Бул сайт эмес, airdrop деп айтсам туура болот. Мунун аты Hamster Kombat деп айтылып жатат. Азыркы убакта мындай сыяктуу телеграм боттор өтө хайп болуп жатат жана көбүнчө адамдар муну билишет азыркы убакта. Эгерде кимде ким билбегендер болсо, ушул видеону аягына чейин көрүп кетсеңер болот. Бул телеграм ботко ссылканы описаниядан же болбойн комментарийлерден алсаңар болот. Бул жерден кирериңиздер менен бирдеме деп сөз жазасыздар дагы, момундай сообщение келет. Ушул жерден «Играть в один клик» деген кнопканы басабыз. Бул жерге кирериңер менен силерге бонустарды алсаңар болот. Мен ал бонустарды азырынча албайм, эмнеге дегенде мен азыр ойноп жатам. Бул жерде көргөнүңөрдөй, 229 000 монетам бар азыркы убакта. Hamster Kombat деген жаңы монета бул. Бул жерден кирериңиздер менен силер 5000 монета аласыңар. Андан сырткары могул жерден Earn деген бөлүмгө кирип, момундай заданияларды аткарып, анан өзүңөргө канча, бир 300 000дей монета алсаңар болот. Ежедневный награда дагы күнүнө киргенге алсаңыздар болот. Бир күн кирсеңер, 500 монета, экинчи күнү 1000 монета, ошентип отуруп 10-күнү кирсеңер, бул жерден силерге 5 миллион монета берилет. Бул жерден кандай заданиялар бар десеңиздер, YouTube каналга подписка кылуу жана ошондой эле YouTube каналдан видеолорду көрүү деген сыяктуу эле. Могул жерден телеграм каналга подписка кылганыңар үчүн дагы 5000 монета алсаңар болот. Бул Твиттерге катталганыңарга дагы 5000 монета, үч адам чакырсаңар, 25 монета алсаңар болот. Ушундай сыяктуу заданияларды аткарып тапсаңар болот. Могул жерден мерчти көрүп, анан кирип проверка кылып койсоңор, 100 000 монета бонус берет. Бул жерден акча табуунун эки жолу бар. Биринчиси ушул жерде турган тоголок, кружокту монтип басып, анан акча табуу. Муну дагы көбөйтүп алсаңар болот. Могул жанындагы Boost деген кнопканы басып, бул жерде эки көбөйткүч турат. Мисалы, мен азыр бир басканда сегизден берип атат. Boost дегенди басып туруп, Multitap дегенди көбөйтүп койсом, Получить дегенди басып койсом, анда көргөнүңөрдөй, мага тогуздан бере баштады. Ал эми могул жерде энергияңар бүтүп калганда силер муну баса албай каласыңар. Ошол энергияны көбөйтүү үчүн астындагы Energy Limit деген кнопканы басасыңар. Бирок мага бул азыркы убакта булар кереги жок. Буларды мындай кылып басып, анан өзүңөрдүн монеталарыңарды көбөйтө берсеңер болот. Ал эми муну кандайча бат толтурушту үйрөнгүңөр келсе, ушул Boost деген жерди басканда, могул жерде эң үстүндө Full Energy деген кнопка турат. Күнүнө алты жолу алсаңар болот. Мисалы, могул жердеги энергияңар нөл болуп калганда, ушуну монтип колдонуп койсоңор, анда 5000 кайра толук болуп калат дагы, кайра баса берсеңиздер болот. Бул жерде ушинтип бирден баскылап акча тапсаңар болот же болбосо бул жерде пассивный заработок кылып койсоңор болот да. Силер кирбей эле, мынтип оффлайн, интернетиңер өчүк болгондо деле силерге монета алып келе берет. Менде көргөнүңөрдөй, өзү эле көбөйүп атат да. Ал үчүн могул Mine деген кнопканы басабыз, экинчиде турган. Анан бул жерден момундай майнерлерди сатып алабыз. Мен көргөнүңөрдөй, бир тобун сатып алгам. Ошол себептүү меникинде прибыль в час 81 000 деп турат. Мен азыр ушуну азыр көбөйтсөм болот. Ар кайсыларды бул жерден тандап туруп көбөйтөбүз. Мисалы, могуну момундай кылып сатып алып, анан көбөйтө берсем болот. Мисалы, карап коелу, мына 81 700 деп турат меники. Азыр мояктан көбөйтүүчүлөрдү бир сыйра көбөйтө коеюн дагы, сиздерге канчага көбөйүп калганын көрсөтөйүн. Бул жерден ушинтип акчаларды коротуп, ошол майнерлерди көп сатып алсаңар боло берет. Эмнеге дегенде, бул жерден акча өтө тездик менен табылат экен. Жана бул Hamster Kombat деген азыр өтө актуальный болуп жатат. Муну листингге жакынкы убакта чыгат дагы, силер акчаңарды чыгарып алсаңар болот. Чындап айтканда, мурунку Ноткоин деген дагы чыккан эле. Мен ага такыр ишенген эмесмин, бирок ал көргөнүңөрдөй, кимде ким ушуга кызыккан болсо, Ноткоин дагы ушинтип акча төлөп берди. Биз дагы балким ушундан дагы акча таап калабызбы деп, кошумча кирип иштей берсеңиздер болот. Бул жерден эч кандай акча салбайсыңар, болгону күнүнө бир 15 мүнөттөн гана убактыңар кетет. Мына мен азыр бир сыйра сатып алдым. Көргөнүңөрдөй, менин прибылим саатына 85 000ден болуп калды. Бул жерден ушинтип оффлайнда деле акча тапсаңар болот же болбойбу, мынтип баскылап да тапсаңар болот. Оффлайн тапканыңарда 3 саатта эле табат. Мисалы, азыр 85 000ден 3 саат таап, уже 3 сааттан көп убакытка чейин мен бул жерге кирбей койсом, анда менин акча табуум токтоп калат. Ошол себептүү 3 саатта бирден кирип туруш керек. Андан сырткары, бул жерден ушул ботко акча, адамдарды чакырып дагы акча тапсаңар болот. Мисалы, мен могул жерге үч адам чакыргам, мага үчөөнөн 95 000ден үч жолу монета түштү. Бул где-то бир 300 000 монета. Ал эми ссылканы болсо могул «Пригласить друга» дегенди басып кетирсеңер болот же болбойбу жанындагы «Копировать» деген кнопканы басып кетирсеңер болот. Бул бот тууралуу айта турчу нерселер ушулар эле. Ал эми листинги ушул июльда чыгат деп основной сайтта жүрөт. Ал листинг тууралуу дагы кошумча видеону жана ошондой эле могу тон кошелегин каяктан алабыз, ошолордун баарын мен кийинки видеомдо, эртеңки видеомдо чыгарам. Аны, ал видеону дагы күтүп көрүп алсаңыздар болот.